Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу туугандар, биздин каналдын көрүүчүлөрү. Биз 30 адырдабыз, туугандар. 30 адырда Тынчтык деген жигит дайыма чыгарып келген аттарын, туугандар, тартабыз. Билесиздер, бир Корабль деген кыргыз жылкысы, жоон ат, чоң ат, мындан бир 1,5 жыл мурун тартылган болчу. Азыр ошонун балдары чыгат экен, достор. Азыр көрөлү кайсы аттар. Тынчтык, ассаламу алейкум. Кандай экем, жакшыбы? Жакшы. Ден соолуктар? Тынчтык, бүгүнкү чыгарылыш боюнча бир кыска маалымат берип кет, а? Бүгүн мынау ат чыгат, ака. Мына кара кашка ат чыгат. Кара кашка чыгат. Жүрөк кашка. Дагы? Анан оно эки тай чыгат. Эки тай, э? Былтыр саткам го бир Корабль деген. Ошонун балдары да. 1,5 жыл болуп калды Корабльдин сатылганына. Ооба, 1,5 жыл болду. Ошонун Мына балдары. дагы Корабльдин баласы ошондо. Ооба, мына эки тай ошонун баласы. Былтыр да ушул окшогон бир Ооба, ушу мына ону жолдон саттым, чыккан а, болчу, а? Ону саттым былтыр эле. Ошонун кандай бир тууганыбы ошо? Ошонун энеси менен бир, атасы хам бир. Энеси дагы, атасы дагы. Энеси дагы, атасы дагы. Ооба. Корабльдин акыркы балдары да эми булар. Акыркы балдары. Азыр анда жашын баардыгын бир бул түз жакка өтүп тартабы, а? Ооба. Туугандар, кеттик. Үч ат чыгат экен ошондо. Дыйкандын аттары, туугандар. Атасы күчтүү Корабльдин балдары жана ушу кара кашканы тартабыз. Бааларын айтабыз, кеттик. Мына, достор, кара кашка аттан баштайлы анда. Бул кара кашканын мына биринчи эле айланышынан тарталы. Буроосунда айып жок экен. Аттын чуркашында мына өзүңүздөр дагы азыр байкап көрөсүздөр. Туугандар, бул чыгарылыш баалар жеңил болот, себеби финансылык жактан кичине аз маз керек болгондугуна байланыштуу аттардын баалары жеңил коюлат. Жеңил желпи баадагы ат издегендер болсо жана атасы күчтүү, теги күчтүү тайлардан издегендер болсо, чалып сураңыздар. Тынчтык, бул аттын жашы кандай, кара кашка? 4 жаш, ака. 4 жаш, жаңасы экен да. Бул кандай ат, Корабльга тиешеси жокпу бунун? Муну бир акелерден алдым. Мына Фуркатта Мити дегенди бар эле тааныша керек. Мити акеден. Митекеден алдыңбы? Өзүм чабамда алдым эле, акча керек болуп калды да. Сатууга туура келиптир да. Сатка тура келди. Мына, достор, бунун бою канча чыгат жана кандай аттын баласы экен бул? Ону билбейм. Аны билбедиң? Ону сурабадым. Мындай сынына карап эле алдың. Ооба. Ден соолугу жакшы? Ден соолугу жакшы. Мүнөзү кандай экен, Тынчтык? Мүнөз жоош, ака. Жоошпу? Бала чакага. Бала чакага жоош. Бою канча? Бой билбейм эми. Боюн билбедим. Туяктары таза? Туяктар таза. Мына көкүрөк. Буну багыш керек экен, а, Тынчтык? Багыш керек. Багууга кириш керек экен. Орто эт экен. Ортодон да пасыраак экен. Ооба. Караңыздар, кара кашка. Бою где-то бир 60ка жетпесе эми 55тин үстү экен, а? Ооба. Бир чаап койчу. Чаап көрсөтчү. Аха. Жеңил баада ат издегендер биринчи номерде атты көргүлө. Токтоолору жакшы. Буроолору жакшы. Баасы канча, Тынчтык? Болсун, жеңил эле коюн, ака. Жеңил эле кой. 2000 доллар. 2000 доллар. 170 миң сом экен, а? Мына, достор. Ками бар, сүйлөшөбүз. Дагы кем болот экен, туугандар, мына. Бааны реальный кылып койду Тынчтык. Кимге кандай, билбейм, бирок азыр баа өтө Өтө аяктуу, ака. аяктуу экен, а? Буроолорун Поворотторун бир көргөзүп койчу. Беш бешке чаап ойнош керек экен да теке балактарга, а? А, болду, болду, болду. Жакшы, 2000 доллар болду, достор. Эми Корабльдан баштайлы, а? Корабльди алып келе бер. Акырын бастырып кетчи. Арт жагынан көрсөтөйүн. Болду. Мына, туугандар, келди. Корабль жанагы чоң ат, өтө жоон ат эле ал, э, Тынчтык? Ооба. Экранга мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып коюп коем сүрөттөрүн. Эми бунун жашы кандай болду? Жашы бул кечки кулун да, ака. Кечки кулун. Ошондо 1,5 жаш экен да, а? 1,5 жаш болуп калды. 1,5 жаштын тегерек. Болду Боло эле экен, болду боло да. эле экен. Караңыздар. Ошондо азыркы сары экөө бир тууган болобу? Атасы бир, а? Атасы бир, энелери бир. Энелери башка. Мына, достор. Ушу. Таза кыргыз жылкы да бул. Таза. Бирок бою чоң экен, ай. Салыштырмалуу. 40тын өйдөсүбү? 40тын үстү болуш керек. 40тын үстү, 45те болуп калышы мүмкүн. Туяктары таза, а? А, таза. Эми булар минге эмес да? Жок, минге эмес. Келерде минет да. Келерки жылы минет, а? Туугандар. Арка алды. Жакшы, линиясы күчтүү ат издегендер чалып сураңыздар. Ал корабльди ким чапкан эле? Мына өзүбүздүн акелерибиз бар эле. Ошолор чапты, Мухтар дегенчи. Одан кийин ошо советтен Жандар аке чапты. Жандар Палбан деген, а? Мен ошо Жандар акеден алып келгенмин. Үч тай алып келдим, бирин саттым да. Былтыр сатылган да? Жок, быйыл саттым. Былтыркычы? Бөлөк эле. А, былтыркы бөлөк. Ошо былтыр үчөөнү алып келип, бирөөнү саттым, ушул экөө бар да. Ошондо кулунунан алып келгенсиңби сен? Кулундан алып келгем. Бунун баасы канча дейбиз ошондо? Муну мен деле жакшы эле пул алгам кулун малындачы. Азыр 1000 долларга коем. 1000 долларга койдуң. Ооба. Мына, туугандар, таза дыйкан баа болуп атат бул жагы. Көрүңүздөр, 1000 доллар. Ушул Бул линиясы бар нерсе чуркай берет да. Линиясы бар, а? Линиясы күчтүү да. 1000 доллар кеми бар, а? Ооба. 1000 доллар кеми бар. Кийинкини алып кел, кийинки корабльди. Көк корабль, көк кашка корабль экен бул. Мына, туугандар, тайды качырып кармап келдик. Бунун өңү ошондо сары болуп калабы? Ооба. Сары, да? Экөөнүн жашы бирдей. Бирдей, а. Аталары бир, энелери башка да, а? Ооба. Бир тишин көргөзүп койчу, Тынчтык. Тишти көргөзөлү, тишти. Былтыркың да ушундай болчу, а, бир сатылганы. Башкасы бар. Буну качан мындай байлап неме кылып? Бул эми айылда эле чекте турган да. Эми эле келди талагач. А, талак эми эле келдиби? Тишин көргөзгүдөй эмес окшойт. Ооба. Так. Караңыздар, туугандар. 1,5 жаш, а? Ооба. 1,5 жаш. Бою экөөнүкү тең. Почти бирдей эле экен. Энелери кандай экен эле? Энелер орто бээ экен, ака. Орто бээ. Ооба. Жапалдаш орто эле бээ экен. Кыргыз бээлер. А, кыргыз эле. Аха. Караңыздар, туугандар. Бунун баасын канча деп коебуз, Тынчтык? Буну 95 миңге эле алдым, ака. 95 миңге. Ооба. Мына буттарынын, туяктарынын жоондугун караңыздар. Көрүңүздөр, достор, таза кыргыз жылкы өстүрөм дегендер, линиясы бар аттын баласын издегендер көрсөңүздөр болот. 95 миң сом. Баалар кандай коюлуптур, достор? Бир баалап өзүңүздүн оюңуздарды жазыңыздар. 95 миң сом, 85 миң сом жана кара кашка 2000 долларга бааланды. Үч атты көргөзүп бердик, туугандар. Кичине бастырып койчу. Баскандарын бир көрүп коелу, ылдыйга бастырып. А. Болду, Тынчтык. Соодага береке болсун, укам. Ака, сизге да рахмат. А, рахмат. Кызматында жүрөбүз.